мен акыркы сүйлөшкөндө апа мен 1 жыл толуп өзүмдүн мөөнөтүмдү атадым, өтөдүм. Мен элимди, жеримдин алсында жүзүм жарып, мен берген антыма турдум. Бардык милдетимди атадым, өткөрдүм, бирок мен сизди сагындым апа деп. Siz meni sağındınızbı dep suragan. Men balamın sağınıcı koynumda kaldı. Balamın sağınıcı tarkabay gitti. Маркум Даниэлбек Малашевдин апасы Нурила Кадырова уулу менен акыркы жолу сүйлөшкөн кусалыгын айтып жатат. Ал баласынын эрдигин чагылдырган музейди үйүнүн коросундагы жалгыз бөлмөгө ачкан. Сузак районуна караштуу Таран базар айылындагы үйүнө ачылган музейде Даниэл Малашевдин балалык чагы, жогорку окуу жайдагы жана чек арадагы кызмат учурундагы сүрөттөрү менен кийимдери, колдонгон буюмдары коюлган. Баламдын акыркы маалда баягы бул высшийда окуган да, ошон үчүн сборго барып анан ушундай форма кийип келем деп, муну акыркы максат болчу да, бирок ошого жетпей калды. Карабакта Олжо постунда турганда, ошол жерде бул окко чыкканда, ошондогу кийген формасы ушул менен муналык формасы, ошо акыркы жан берген формасы ушул экен да. Ушул биз алып келгенде, мына бардыгы канга толуп, ушу кийимдери учулар жууп тазалап, ушу бизге калган эстеликтер ушул болду. Кичинекейинде сүрөтү да, бул менен бул ушу кичинекейинен атка отура алган маалдан эле атка жабышчу. Анан ошо беш-бештикке булактарга барчу. Бул жарым өмүрү болду да, бул болсом жарым өмүрүн чагылдырдык да ушул жерде, армиядагы жашоосу. Буну кече 23 февралда Бөрү атайын даярдалган уюму бизге Батырдын энеси наамын берди. Ушул балам. Анан бизге ыраазычылык каттарды беришти ата-энесине деп. Бул ошо акыры сборго барам деп жасаган нерселер, бул бардыгы өзү колдонгон нерселери, ошол кийин аскер кызматкерлери бизге жеткирип келген өзүнүн калган буюмдары. Ошол баламдын акыркы кийген кийимдери, гражданский ошо формасы, Бекмамат Осмонов атындагы мамлекеттик университеттин өзгөчө кырдаалдар багытында окуган, жогорку билимдүү. Бул ошондогу дипломдору, ошондогу достору, ошол жерде окугандары, кичинекей кезинен баштап ушу бардыгын ушул жерде чалдырганга аракет кылдык. Колдонгон буюмдары, ошо кийген кийимдери, бардык кийимдерин ушу бир эле балам болгон үчүн мен баламдын кийимдерин башкача көрөт элек да, анын сактап, бардыгын сактап турчумун да. Жок кылгым келбейт. Азыр деле жок кылгым келбейт. Эч нерсесин жок кылгым келбейт. Анан ошол биз атайын ушул үй музей кылып уюштурдук. Ошо мектептер, өзүбүздүн жакынкы мектептер келип, балдарды экскурсияга алып келсе болот. Себеби Россияда окуганда буларды тынбай ошо үй музейлерге экскурсияга апарчу да. Ошондон биз дагы биздин балдарга деле ушундай кылсак болот да, биздин элибизге деле ушундай нерселерди калтырсак болот деп ушуну кылдык. Даниэлбек үй бүлөдө 3 туугандын ортончусу болчу. Эжеси жана карындашы бар. Даниэлдин аскердеги мөөнөтү 2022 жылдын 11 сентябрында аяктаган. Ага үйүнө кайтууга буйрук чыгып, камданып жатканда чек арадагы жаңжал тутанып кызматын уланткан. Маркум Даниэлбектин атасы Алмазбек Малашев аскер адамы болуу уулумдун кыялы болчу дейт. Ал Баткендеги чек арадагы курман болгон жоокерлерге кыргыз эл баатыры наамын бергиле деп өкмөткө бир нече жолу кайрылганын айтып жатат. Sen barbayla koy armiyaya dedim. Barbadı ben balam dedim. 50.000 toksoң dedim. Bir ay служба кылат экенсиң, военный билет алат экенсиң dedim. Sen ошого эле барып кел. Эми bir ay, bir жыл качан өтөт да, качан коет балам? Десем, ата деди, bir жыл көз ачмыйча өтөт да деди. 15 сентябрь мен машина базарга түшкөнмүн. Машина базарга түшүп, балам келишинде машина алып коеюн деп машина базарда жүргөнмүн. Анан аш жерде жүрсөм, өзү зона кылып калды. Видео зона кылды, экөөбүз 1 саатча сүйлөшүп отурдук. Анан сүйлөшүп отурган балам айтты, тойго дайланып атасыңар деди, тамашалады ошо, ооба балам. Сенин келишиңе тойго дайланып атабыз. Келер менен той болот балам дедим. Ошо акыркы жолу сүйлөшкөнүм ошол болду. Андан кийин сүйлөшө албадым, анан айтты, ата деди. Кыжалат болбогула менде деди, баары жакшы дедим. Кетериме 4 күн калды го дедим. Эмне кыжалат болосуң ата деди. Эми 14 күнү деди, атыштык деди, азыраак ачтык дедим, токтоду, басылдык атага. Кыжалат болбогула, эми яна болбосо керек, ошентип айтты да. Ошентип айтты. Ошо менен сүйлөшүп бүттүм. 16 күнү мен шаар азыраак иштер менен кетип атсам, бул жактан военком ошо суук кабарды жеткирди мага. Эми буларга ошо Кыргыз Республикасынын баатыры деген наам берсе, ушул жакшы болот эле бизгечи. Бир эмес 2-3 жолу кайрылдык, кат жүзүндө кайрылдык, Бишкекке да бардык. Кайрылдык, эми карап атабыз деди. Эми аягы кандай болуп чечилет, ал эми бизге караңгы болуп турат азырынчачы.
алтындай болып чоңойттум. Ак бешикке бөлөп мен чоңойттум, баламды ушинтип. Батырларча курман болду. Даниэль кичинесинде 70 жаштагы чоң энеси Нуркан Малашованын колунда чоңойгондуктан бул жоготуу энеге дагы оор болду. Россияга кетишти. Россиядан кийин ушул жерде жүрүп, эжесин, өзүнүн карындашын, үчөөнтөн өзүн багып мектепке берди. Мектепте ушу окушту. Мен өзү ушунчалык өзүн өзү тыкан, кичинекейинен тартып дос күткөн, улуу болобу, кичи болобу, кичини сыйлап, улууну урматтаган болуп чоңойду балам. Агар түнү келсе ham бизди кадимки биз эркелеткенде өлүп чуркап келип биз менен учурашып, келгенде чоң атасын көтөрүп алып чуркайт эле. Кой десек болбой ушинтип эркелетип көтөрөт эле да мени эркелетип чоңойтконсуңар. Биз да мен да силерди эркелетип чоңойтушум керек деп ушинтип көтөрөт эле балам. Кыргыз-Тажик чегарасындагы куралдуу кагылышта Даниэлбектин белине башына ок тийген. Малашов Сузак районуна караштуу Курманбек айыл аймагынын Жоон Күнгөй айылында 1998 жылы туулган, 2021 жылы Баткендеги номер 20-22 аскери бөлүгүнө кызмат өтөөгө барган. Даниэлбек туулуп өскөн Жоон Күнгөй айылына жана Карачолок айылынын бир көчөсүнө анын ысымы берилди. Данконун ата мекенин коргоп шейит кеткенине ушул мектептин дагы тарбиясы чоң болду деп ойлойм. Себеби балдар менен ар дайым ушундай патриоттук темалардагы иш-чараларды, тарбиялык сааттарды өтүп, ата мекен үчүн шейит болуш керек, ата мекениңер үчүн өзүңөрдүн каныңарды беришиңер керек деп ушу ар дайым сабакта айтып турчу элек. Курманбек айыл аймагындагы Даниэлбек Малашовдун үй музейин ачкан иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана маркумдун айылдаштары, жакындары катышты. Баткендеги куралдуу чегара жаңжалында Жалал Абад облусунан 9 аскер кызматкери көз жумган. Алардын жакындарына мамлекеттен бир жолку материалдык жардамдар көрсөтүлгөн. Ал эми наамдарды берүү жана жеңилдиктер боюнча азырынча так маалымат жок. Бир жолку жардам берилди, баарына үйлөр берилип, анын арасынан ата-энелерине дагы акчалай дагы мамлекет тарабынан акчалай берилди. Мына бирок bundan кийин ар бир мыйзамдар бар, ошо мыйзамдарды биз карап туруп bundan аркысын. Биздин шейит кеткен батырларыбыздын үй бүлөлөрү, бала чака балдары калгандары бар да. Мына ушуларга мамлекет жактан ошолар чоңоюп бой жеткенге чейин мамлекет жактан жакшы бир колдоо көрсөтүүнү карап туруп, мен мыйзамды да карап туруп, жок жерине мыйзамдарды бир сунуш кылып киргизебиз, Кудай кааласа. 2022 жылдын 14-17 сентябрындагы Кыргыз-Тажик чегарасындагы жаңжалдан Кыргызстандан 63 жаран курман болгон. Анын 48-и аскер кызматкери, 15-и жергиликтүүлөр, андан тышкары 206 киши ар кандай жарат алган. Тажикстандын тышкы иштер министрлиги 41 жараны каза тапканын, 200гө чукул жарат алганын билдирсе, ОЗД өз булактарына таянып, каза болгон делинген 80ден ашык кишинин тизмесин жарыялаган. Куралдуу кагылыш үчүн эки тарап бири-бирин агрессияга айыптаган. Талгат Абжалил уулу, Азаттык, Жалал Абад облусу.